Өлкөнү өнүктүрүү үчүн эңириде аймактарды өнүктүрүү керек. Дал ушундай максат менен 2018 жыл региондорду өнүктүрүү жыл деп жарыяланган. Анын негизинде жумушчу топ түзүлүп, анын курамына министрлер, областтардын жетекчилери жана бийлик өкүлдөрүнөн турган 39 адам кирди. Мындай жарлыкка кол коюунун эң башкы себеби ар бир областтын каржылык булактары ар башка. Анын айынан региондордун өнүгүүсүндө ири ажырым келип чыккан. Кайсы аймактан депутаттар менен аткаминерлер көп чыкса, каражат ошол жака көбүрөөк бөлүнүп, башка областтар артта калууда. Региондорду өз ара салыштырганда да айырмачылык чоң бойдон калууда. Дисбаланс көрүнүп турат. Бир өнүксө, бири каралбай калууда. Анткени күчтүүсү бюджеттик да, гранттык да, кредиттик да каражаттарды тартып кетип жатат. Жашырганда эмне муну жашыра албайбыз? Кайсы региондон чиновниктер көп болсо, кайсы региондон депутаттар көп болсо, капитал ошол жака муну агып кетип жатат. Аймактык мына лобби дагы күчөдү. Ал эми калган региондордун өнүгүүсү артта калды. Өнүгүүнүн балансы мына бузулду. Соңку 15 жылда түз инвестиция Бишкек шаарына жана Чүй областына гана келген. Башка аймактар каржылык колдоодон куржалак калышкан. Ошондой эле салык аркылуу мамлекетке киреш алып келип жаткан аймактар да ушулар. Калгандары тескерисинче мамлекеттин колдоосуна муктаж. Кирешилер менен республикалык бюджетке түшкөн кирешилерди чогуу эсептегенде мамлекеттик бюджеттин кирешилеринин 70% Бишкек шаарында чогулат. Чүй областын кошкондо ал 80%дан ашат. Калган башка региондордун баарын кошкондо алардын мамлекеттик бюджетке кошкон салымы 20%ден ашпайт. Демек бул көрүнүштү дагы ушу өзгөртүүгө мезгил жетти. Себеби мамлекеттин бюджеттик саясаты бир эле субъекттен көз каранды болгону жакшы көрүнүш эмес. Соңку 15 жылдан бери дотациядагы айыл өкмөттөрдүн саны кыскармак түгүл өсүп кеткен. 2007 жылы 306 айыл өкмөтү дотацияда болсо, былтыр алардын саны 382 жеткен. Өлкөдө өндүрүшү эң төмөн аймак катары Нарын областы айтылды. Бул аймакта 63 айыл өкмөтү болсо, анын көбү дотацияда. Былтыркы жылга чейин 3 айыл өкмөтүн дотациядан чыгарууга үлгүрүшкөн. Башкаларын жакырчылыктан чыгарууга шарт болуп, бирок колдон албай калышканын айтат. Ал эми кайра иштетүү ишканаларын куралы десе, ага кошумча каражат керек. Насыя алууга болсо, бюрократиянын айынан мүмкүн болбой келген. Орус кыргыз фондусуна да биз топ проектилерди сунуш кылдык. Ошол жерде баягы залог жана күрөө маселеси көп болуп маселе чечилбей калып атат да, бул боюнча дагы мына азыркы биздин президенттер сонушаш премьер министр кезинде дагы сүйлөшүүлөр болгон, аракеттер болгон. Эгерде ушул орус кыргыз фондусунан жана же болбосо гарантийный фонд аркылуу жанагылар чечилип калса, бизге ошо көп өнөр жайлар курганга мындай мүмкүнчүлүк болот эле да. Анын үстүнө Нарындын алыстыгы, климаттык шарттары жана экспорт импорт үчүн транспорттук шарттардын жоктугу инвесторлорду качырып жатыптыр. Бул көйгөйлөрдү чечүү үчүн системалуу аракеттенип, бирдиктүү мамлекеттик саясат жүргүзүү зарылдыгы белгиленүүдө. Бул үчүн өлкөнүн мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү керек, дейт мамлекет башчы. Бюджеттик жана гранттык жардамдарды бөлүштүрүүдө аймактын географиялык шартын эске алып, калктын жыштыгына көңүл буруу керек. Кредиттик саясатта өзгөртүүгө муктаж. Бүгүнкү күндө жеңилдетилген пайыз менен берилүүчү насыялар, Кыргыз Россияны өнүктүрүү фондунун каражаттары план системасы жок эле бөлүштүрүлдү. Айрым аймактар өнүгүп башкаларга көңүл бурбай калып жатат. Ошондуктан инвестициялык каражаттарды ар бир аймактын кызыкчылыгына жана өзгөчөлүгүнө жараша бөлүнүшү зарыл. Бул бир эле Россия Кыргыз фонду эмес, Айыл банк, РСК банк, гарантиялык фондунун алчылы түзгөнбүз. Ошого дагы түздөн-түз тиешелүү, ага дагы токтолуп кетем. Аймактарда өндүрүлгөн айыл чарба продукцияларын сатуу жана кайра иштетүү маселесине да өзгөчө көңүл буруу зарылдыгы айтылууда. Ошондой эле ар бир айылдагы таза суунун жетишсиздигин жоюп, социалдык объектилерди курууга өзгөчө мамиле керек. Мунун баарын жөнгө салуу үчүн өз алдынча башкаруу системасын кайра карап чыгуу зарылдыгы курчутурат. Райондогу мамлекеттик администрациянын да, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу бийлигинин да мүмкүнчүлүгү чектелүү. Анын айынан айылда суу жок болсо да, жарык өчсө да, эл жогорку бийликке кайрылууга аргасыз болуп келет. Бүгүн аким мисалы ошол өзүнүн территориясындагы министрликтердин, ведомстволордун түзүмдүк бөлүмдөрүнүн бюджетин мисалы бюджеттин кабылданганга эч кандай катышпайт. Ошо менен бирге өзүнүн бүгүнкү күндө чындыгында ошол аймактарды өнүгүү боюнча процессине
таасири жок болсо да, чындыгында булар формалдуу түрдө баардык иштерди кылып турушат, бирок учурунда эч кандай бир реалдуу бүгүнкү күнү таасири жок. Бул үчүн жумушчу топко тиешелүү мыйзамдар менен ченемдик укуктук актыларды иштеп чыгуу милдети жүктөлдү. Ошондой эле жергиликтүү кеңештин жөндөмсүздүгүнүн айынан бир катар көйгөйлөр келип чыккан. Алар жада калса, айыл өкмөт башчысын жана шаар мэрин да шайлай албай калып жатканын бир нече мисалдар көрсөттү. Шаар мэрин шайлоо, айыл өкмөттөрдү шайлоо, ошол жердеги айылдык кеңеш төрагасын, шаардык кеңеш шайлоо маселеси мына көп жерлерде саясатка оюнга айланып кетти. Саясатка оюнга айланып атып, мамлекеттен билинбегени менен укмуштай көп каражат мына асманга чачылып атат. Бир эки саясатчынын оюнунан ошол жерде мэр шайланбай, айыл өкмөт шайланбай, кайра биз шайлоо кокой берип атабыз. Кара Балта шаары бүт элекпи дагы эле? Бүт элек. Таш Көмүр шаары бүт элекпи? Ушундай эле бүт айыл өкмөттөрдө бар. Мына ушунда токтош керек, мыйзам өзгөртүп кириш керек. Кириш керек. Мыйзамда бар экен. Мыйзамда мамлекеттик түз башкаруу институту бар. Бирок ал бир дагы жолу колдонбоптур. Аймактарды өнүктүрүү бир гана бийлик бутактарынын эмес, жарандык коомдун, жеке сектордун жана маалымат каражаттарынын да аракеттерин талап кылат, дейт мамлекет башчы. Бул маселени чечүүдө башкалардын тажрыйбасына таянбай, өзүбүздүн климаттык шартты, маданиятты жана экономикалык өзгөчөлүгүбүздү эске алуу зарылдыгы айтылды. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.